Негизи улуттук банк турак жай кооперативтерге лицензия же уруксат документтер берген эмес. Ошондой эле турак жай кооперативтер улуттук банктын реестринде катталган эмес. Ошондуктан азыркы Кыргызстандагы турак жай кооперативтер улуттук банк тарабынан көзөмөлдөнбөйт. Бирок жалпы интернет булактарынан алганда бул турак жай кооператив деген жеке катышуучулар чогулуп өздөрүнүн мисалы үй алганга же башка потребностьтер деп коет, ошолорду канааттандырганга чогулган мекеме болот деп саналат да. Мисалы жанагы мыйзамда көрсөтүлгөн да кооперативдер түрлөрү депчи, мисалы 4-5 киши чогулуп бир немеде домдо жашаса ошонун керектөөлөрү үчүн чогулушу мүмкүн да. Анан азыркы кооперативдер мындай банк сыяктуу иштешет да, мындай келсең кредит берип анан улантып бере деген сыяктуучу, ошол ушул мыйзамга туура келеби ушул кооперативдердин ишмердүүлүгү? Эми өздөрү сиздер билгендей жакын арада граждандык кодекске өзгөрүүлөр киргизген. Ал жерде эгерде займ берүү профессионалдык деп саналса, ал кредит берүүгө теңелет. Ошондуктан ким займ берүү менен профессионалдык түрдө алектенсе, ага улуттук банктын уруксат документтери керек болот. Ошондуктан азыр ким займ берем же кредит берем же башка финансирование берем десе, улуттук банктын уруксат документтерин алууга тийиш. Ушул кооперативдер ошол займ берүүгө киреби? Албетте кирет. Алар катышуулар өздөрүнүн катышууларынын акчаларын чогултуп үй алууга же машина алууга займ же алар айтмакчы финансирование деп беришет өздөрүнүн катышууларына. Бирок ал деген профессионалдуу катары көрсө болот, ошондуктан улуттук банктын уруксат документтерин алууга тийиш. Азыр албай иштеп жатат. Азыр албай документтери жок азырынча. Базада азыр эч бир кооператив жок деп катталган силерде. Азыр улуттук банктын базасы реестринде кредиттик союз деген мекемелер бар. Булар финансылык уюмдар кооператив түрүндө негизделет. Бул кооперативдер бирок үй алып берген эмес, бул мындай банктык кызматтарды көрсөткөнгө ушундай кооператив түрүндө негизделген мекемелер болот да. Бирок алар турак жай кооператив деп саналбайт, алар кредиттик союз деп саналат. Мисалы Ихсан кооперативи бар, дагы бир жолу кайталап кетейин, бир дагы турак жай кооператив улуттук банктан уруксат документ алган эмес жана улуттук банктын реестринде катталган эмес. Мисалы кооперативдер жөнүндө мыйзамда турак жай кооперативи деп, мисалы бир канча киши чогулуп үй курушса ошол турак жай кооперативи деп эсептелинет да. Ошону мыйзамдын негизинде түшүндүрүп берсеңиз, ушул турак жай кооперативи ушул ушул ушулар депчи. Эми турак жай кооператив деген бул бир нече адамдардын чогулган уюму болуп эсептелинет. Ошол чогулган катышуулардын чогулушу эң негизги кооперативдин башкаруу органы деп эсептелинет. Ал катышуулардын чогулушу мүчөлөрүнүн кеңеши, член правления деп коет, ошолорду шайлаганга укуктары бар. Баардык маселелер, баардык чечимдер бир гана катышуулардын чогулушунда гана чечилет. Башка бирөө өз ара өз алдынча мындай чечимдерге укугу жок. Мисалы кооперативдерде финансовый пирамидасын кантип аныктаса болот? То есть азыр ушундай ыкмаларды кылса, бул финансовый пирамидасы деп айтышат. 18 февралда, ушул жылдын 18 февралында улуттук банк пресс релиз чыгарган өзүнүн сайтында. Ал жерде финансовый пирамидалардын негизги белгилерин аныктаган да. Эгерде атап кетсек, жалпы мекеме боюнча жалпы маалымат жок. Кимиси
акционер, кимиси участник, кимиси правление деген маалымат жок. Эгер өздөрүнүн катышууларына маалымат бербесе, эгер катышуулар турак жайлардын катышуулары турак жайдын баягы башкаруусуна катыша албаса, биз ошондойлорду белгиле финансылык пирамида белгилери бар деп эсептейбиз. Мисалы, кооперативдер Алтайда үй алып беребиз деп кепилдик берип атышыптыр да. Анан ушул канчалык реалдуу? Мисалы, мен барып биринчи төлөмдү төлөп 30%, 20% төлөсөм, ошол 6 айдын ичинде сизге үй алып беребиз деп соглашение түзүшүп кеткен да, ошол канчалык реалдуу? Тилекке каршы мындай маалымат бизде жок. Ар бир турак жайдын мүмкүнчүлүгүн же финансылык каражаттары боюнча бизде маалымат жок. Бул боюнча биз маалымат бере албайбыз. Сиздерде мисалы Кыргызстанда канча кооператив бар, ошол жөнүндө маалыматтар бар жалпы? Ал жөнүндө дагы бизде маалымат жок. Анткени турак жай көбүнчө турак жай кооперативдер министерство юстициядан баягы катталат. Болду. Башка документтер бизге келип катталбайт да. Ошон үчүн бизде андай так маалымат азырынча жок. Мисалы, башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын билесиздер, ушул кооперативдер кантип иштешет ал жакта? Эми кандай мыйзамдуу иштешет? Мисалы, Улуттук банк менен ушинтип лицензия алып иштешеби? Улуттук банк турак жайларды көзөмөлдөбөгөн үчүн ал жөнүндө маалымат азырынча жок. Мисалы, жарандар кооперативдерден ошол алданып калбаш үчүн эмнелерди кылыш керек? То есть ошол алданып калбоо мүмкүнчүлүгү канчалык реалдуу? Биринчиден ушундай уюмдардын документтерин текшериш керек. Негиздөөчүлөр ким? Кандай условияларын берет? Эгер документтер жок болсо, маалымат жок болсо, то жеке адамдар кичине кооптуу болуш керек да. Кооптуу болуш керек. Анан документтери так, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик органдарынан уруксат кагаз алгандар мекелер менен гана иш алып бурууга чакырабыз. Мисалы, ошол кооперативдерде документтерин көргөзгөндөр деле бар экен да, бирок көргөзүп деле алдап кеткендер бар экен. Ошолордон кайра акчасын кайтарып алуу мүмкүнчүлүгү барбы негизи? Мисалы, Улуттук банк көзөмөлдөбөсө, анан алар жөн эле Минюсттан каттоодон өтүп коюп эле ишмердүүлүк кылатса, аларды жоопкерчиликке тартуу мүмкүнчүлүгү реалдуубу? Эми мындай ситуациялар болсо, биринчи кадамы бул ички иштер кандай десек, правоохранительный органдарга кайрылыш керек. Алар мыйзам чегинде карап беришет. Улуттук банктын ушулар боюнча кандайдыр бир планы барбы? Кооперативдер боюнча кандайдыр билбейм, көзөмөлгө алуу боюнча алардын ушул банктын реестрине киргизүү боюнча, азырынча ал боюнча маалымат жок. Башка ушул кооперативдер жөнүндө маалыматтар бар, эмнелерди айтып бере аласыздар? Мисалы, жарандарга пайдалуу болот. Ошо эң биринчи айтып кетчү нерсе, эң негизги айтып кетчү нерсе бул башкаруу системасы. Ар бир кооперативде эң негизги башкаруу орган бул кооперативдин катышуучуларынын жалпы чогулушу. Айырмасы жок, канча болот? 100 болобу, 200 болобу, 5000 болобу? Азыркы кээ бирки турак жай кооператив айтылат, бизде бир 5000ден баштап 10000ге чейин катышуу бар депчи. Эң башкы орган бул катышуулардын жалпы чогулушу. Ала катышуулардын жалпы чогулушу жок чечим бул мыйзамсыз. Ар бир жарандын өлүшүнүн өлчөмү, анын төлөөнүн тартиби, катышууга кредит же займ берүү тартиптери, мунун баары катышуулардын жалпы чогулушу чечет. Андан башка эч кимдин чечүүгө укугу жок. Директор өзү отуруп чечим кабыл алып, жылдырып же срогун жок. Жок. Бардык правилалар, бардык условиялар бир гана катышуулардын жалпы чогулушунда чечилет. Ал анын уставында көрсөтүлгөн жана кооперативдер жөнүндө мыйзамда көрсөтүлгөн. А эгер ушундай мисалы бардык катышуучулар биригип чечиш керек деп айтып атасыз, анан
Көпчүлүк, көпчүлүк, көпчүлүк көчөтүш керек. Алар бирикпей, аларды коштой жаткан болсо, бул жерде финансылык пирамида байкалат экен да, э? Эми биз финансы пирамида боюнча бизден мындай так маалымат жок, биз эле общий жалпы маалымат менен колдонобуз. Бирок бул бир белги деп эсептесе болот да, бир белгиси. Адам жеке адамга мындай кооптунуу болгонго бир белги болушу мүмкүн да. Не дегенде кооператив деген бул жеке адамдардын бир чогулушу да. Ал ошо кооперативдин баардык операциялары кандай түрү болуш керек, баардык анын уставында катышуулардын жалпы чечими менен кабыл алыныш керек. Мисалы ошол эгерде кооператив түздүк деп туруп, катышуучуларды катыштырбай өз алдынча директорлор чечим кабыл алса, бул учурда ага кандайдыр бир жоопко тартылабы? Бул мыйзамга биринчиден туура келбейт да. Биринчиден мыйзамга туура келбейт. Катышуулар өздөрү ушу башкарууга киришкенге аракет кылыш керек. Алардын укугу бар, ар бир катышуунун ар биринин укугу бар. Ар бир катышуунун бирден добушу бар. Ушу башкаруу органдарын шайлаганы, турак жайдын кеңешин шайлаганга ар бир адамдын катышуунун бир голосу, бир добушу бар. Ошого катышууга алардын биринчиден укугу бар. Эң негизги укугу ошол алардыкы.